Ассалому алейкум, кандайсыздар, кыргыз элим, кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктар жакшыбы, амансыздарбы? Келме кезек, терме тезек дегендей, мен дагы айта турган келме кезегим келген экен. Карантинге байланыштуу мен дагы ой пикиримди айтайын. Ошого сиздердин көз карашыңыздар кандай? Ар бир адам ой максатын, ой пикирин айтканга укугу бар. Ал үчүн мен сиздер менен бир нерсени кеңешип кетейин. Азыр коронавирус жүрүп атат, кээ бир адамдар иштеп атат, анткени мындай маскалар да чыгыптыр, кыргыздын желеги коюлган, жумуштан эле берип атат бизге. Ушундай каерде чыкты? Бул кыргыздын туусу, бул желеги, бул футболкага чыкты, кийимдерге чыгып атат. Кандай дейсиздер сиздер? Бул кыргыздын туусу, бул эч ким көңүл бурбай атат. Чынын айтканда, эч ким бул чыкпасын, бул туу деп. Россияда болуп атат, башка өлкөлөрдө болуп атат, бирок чыктыбы мындай? Уят. Өзүбүз бөлүшпөсөк, өзүбүздүн өзүбүз кадырыбызга жетели, туугандар. Кандайсыздар, кандай сиздердин көз карашыңыздар? Көңүл буруп коюңуздар ушуга. Мынтип кыргыздын желеги, мен мисалы үчүн намыс кылам ушинтип кыргыздын желеги чыгып аткандан кийин. Ушунун баркына жетпей атат да чоңдорубуз. Чоңдору тиги дейбиз, биздин сөзүбүздү укпай атат. Ушуларга көңүл бурса, жакшы болот эле негизи. Кыпындай нерсеге көңүлүбүздү бурсак, өзүбүз деле кор болуп атканыбыз жетишет чет өлкөлөрдө. Москва шаарынан баардыгыңызга салам. Эсен аман ушул оорудан эме кылып кутулуп кетели, жакшы болуп кетели. Бул дагы бир сыноо, кадыр баркыбыз мына эми билинип атат. Бири бирибизди сыйлайлы, туугандар, өзүбүз ойгонойлу. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар.